Fuatbek Alçeевич, дайыма жайында фермерлер чалып баштайды да су бойынша. Особенно мына Чүй областа кер айтып атышат, бизге суну бербей жатышат. Бирөөгө көп берип атат, бизге аз берип атат. Талаштар өтө көп болуп атат да. Ушул тармакта учетко алса болбойбу? Биз айтып атабыз цифровизация. Ушул сууну учетко алып, действительно мына мынча бул кишиге берилип атат, башка кишиге мынча берип атат деп ушуна көрсөтсө болбойбу? Менимче эми айыл чарбада дүйнөдө андай, наверное, есть уже такие примеры, а? Урматтуу Дастан Далабаевич, туура негизи былтыр ушундай маселе жаралды. Бизде маловодья башталган убактарда чындап эле ушундай маселелер жаралат. Ал кайсыл жерлерде жаралып атат? Бул бизде суу сактагыч жок, тоолордон же болбосо жана дарыялардан түз сугат каналдарына берилүүчү сууларда дайыма ушундай маселе жаралат да. Мисалы үчүн Чүй областында сиз айткандай мына биздин Чүйдүн түштүк зонасынан түштүк тарабындагы тоодон агып түшкөн сууларда дайыма ушундай болот. Бул жанагы Шамсы суусу, Кегет суусу, могул жерде Аларча, Аламидин сууларында былтыр да ушундай маселе пайда болду. Максималдуу түрдө бардыгына жетиштирүүгө, анан кийин баягы сугаттын графигин түзүп, былтыр бир топ жеңилдетүү аракетин жасады Суу чарба департаменти, Айыл чарба министрлиги. Быйыл дагы ошондой кылып иштешке туура келет, себеби быйыл дагы тоодон түз агып келип сугатка берилүүчү сууларда ушундай учур пайда болушу мүмкүн. Ал эми суу сактагычтарда жана мен баяндамамда айтып кеткендей, суунун көлөмү бүгүнкү күндө былтыркынын деңгээлинде. Суу сактагычтардан аккан сууларда мен ойлойм мындай өтө бир ушундай моменттер жаралбайт деп. Жаратпаганга аракет кылабыз да. Сиз айткандай графиктер түзүлүп, атайын ушундай илимий жактарын мындай подход кылып иштөөгө бүгүнкү күндө Анысы турат, график бар. АВП карап турат, аны жергиликтүү органдар карап турат. Мен айтып атканым, ушул жерге санариктештирүү кылса болбойбу? Учетко сууну алып. Азыр Эркин Нурайымович айтып кетти баяндамасынын аягында. Санариптештирүү боюнча биз быйылкы жылы санарип аймакты уже киргизе баштадык, запускать этип. Жакында билесиздер, атайын форум болот. Форумда айыл өкмөттөр келет, бардыгына ошол жерде бир күн убакыт санарипке алып барабыз. Айыл чарба министрлиги дагы санариптештирүүгө өткөрүү боюнча маселелерди быйыл киргизет. Ошонун ичинде сиз айткан маселелерди Кудай буйрса камтыйбызго деген ой бар. Мөмө жемиштер боюнча мына биз көрүп атабыз го, азыр граница жабылды Кытай менен. Кээ бир мөмө жемиштер жок болуп калды да. Же бар болсо дагы бирок кымбат баа менен сатылат да. Эми бул эмнени көрсөтөт? Бизде көп нерсе жок турбайбы? Бар болсо биз көбүнчө экспортко жөнөтөбүз да. Биз биринчи биздин рынокты бизге элге мындай шартты бербейлиби? Туура маселе, биз андай шартты түзгөнгө аракет кылабыз. Дүйнөлүк коопсуздук бар да, туурабы? Ошону туура. Ошол боюнча кандай жумуштар болуп атат? Эми биз рынок шартта жашагандан кийин билесиздер, кайсы жерде дыйкандарга же болсо ошол товарды сатуучуларга пайда көбүрөөк болсо ошол жака сатканга аракет кылат. Бирок сиз айткан маселе бул мамлекеттин негизги максаттарынын бири болуш керек. Азык түлүк коопсуздугу деген бизде атайын документ бар, ошонун негизинде иш алып барылат. Эгерде кайсы бир маселе боюнча мындай мамлекеттик киришүү керек боло турган болсо, мамлекет киришет. Бул биздин антимонополиялык ишкананындагы мыйзамдарына жазылган ал маселелер. Кум шекер боюнча дагы айта кетсем, бизге көп оказывается Белоруссия, Украинадан көп келет. А бизде өзүбүздө көп ушундай кум шекер бар да. Ошону кандай кылса болот? Мисалы, биринчиден биздин сатсак рынокто. Эми мен түшүнүп атам, бизде ЕАЭСке киргенден кийин биз чектөөнү киргизе албайбыз. Бирок аларга хотя бы НДС салбайлыбы? Кум шекер боюнча сиздер билесиздер, былтыркы жылы биз Кыргыз Республикасынын толук потребностун ички өндүрүүчүлөр менен биз жаптык. Бирок ошого карабастан бизде Евразиястын алкагына киргенибизден жалпы
Бизде рыноктук немедебиз да, полядабыз да. Анан мындай официалдуу түрдө кандайдыр бир ырычак колдонгонго мүмкүнчүлүк жок да. Мына ошого карабастан 30 000 тоннадай былтыр бизде импортко кириптир. Ошондой эле деңгээлдеги көлөмдөгү кумшекер биздики экспортко чыккан да. Мисалы үчүн жакынкы могу биздин кошуналаргачы. Ушундай рыноктук шарт болуп атат да. Анан биз жыл сайын ошол кызылча өндүрүүчүлөргө, анан кумшекер иштеткендерге биз өкмөт тараптан жардам берип атабыз. Мына бул ташуу, логистика маселеси боюнча, анан кийин быйыл дагы мына бул эки түрдүү төлөмдөр бар да кызылча өндүргөндөргө. Бири жанагы акчалай, анан кийин процент соотношение жарымынан азыраак, бир 28% кумшекер менен беришет. Ошол жагынан заводдордо, кумшекер өндүргөн заводдордо маселе жаралып калып, ал маселени да мындай дыйкандардын жардамы менен чечкенге туура келди. Ал чечилди, бирок толук кандуу төлөнүп берилди. Товарлык бирде дагы, акчалай дагы. Анан калган маселелерди быйыл дагы биз жакшыртууга аракет кылабыз. Буюрса бунун үстүнөн иштейбиз. Бирок сиз айткандай кылып официалдуу түрдө тозгонго мүмкүнчүлүк жок болуп атат да. Жок. Анан сырттан келгендер Салыктарды кылса кандай болот? Евразиясынын алкагына киргизе албайбыз. Андан сырттан келгендер менен түшүнүп атам сиздин айтканыңызды. Биз аракет кылсак болсо керек. Биз карап көрөлү.